Бисмилла, альхамдулилля. Бүгүн 3 май 2022, Орозо айттын эртеси. Жалал Абад шаары, Ленин көчөсү, Луна парктын астында турабыз. Ден соолукка байланыштуу үнүбүз бир аз өзгөрүп калды. Бул Луна парк Жалал Абад шаарынын автовокзалдан өткөндөн кийин мына заправка, могу жерде Андалус деген кафе бар, Андалус. Окул көрүнүп атабы? Андалус деген кафенин жанында жайгашкан, балдарды ойното турган жай. Быйыл 2 айдан бери бул парктын мусулман бир тууган берешен ээлеринин салымы менен, ыктыяры менен, каалоосу менен 2 айда бир 200-300 муктаж, аз камсыз, жалгыз бой энелердин балдарын ойноттук бекер. Суусундуктарын да берди, хот догун да берди жанынан. Каалаганча келе бергиле, дайым келе бергиле деп дайым эле айтат. Ызы чуу, неме, кичине ыңгайсыздык жаралса, кечирим сурашат. Башкаларга үлгү болсун деген максатта жарыялап атабыз. Буюрса, Рамазан айынан кийин дагы берги келишет муктаж үй бүлөлөр. Азыр Орозо айт майрамын мындай даңазалоо максатында, балдарга бул Орозо айттын билдирүү максатында, мусулмандарды көрсөтүү максатында ушу муктаждардын балдарын чакырганбыз. Ичинде балдар толо. Алхамдулилля, баары жакшы. Ким Орозо айт, баардык мусулмандарды Орозо айт майрамын жаңылап, даңазалап, башкача көрсөтүп, элдерге пропагандалоого чакырам. Ассаламу алейкум баарына. Луна парк, Жалал Абад. Рамазан айында бул паркта биз бир 200-300дөй баланы ойноттук бекер. Парктын ээлери уруксат берип, Рамазан айында болду. Бир киргенде 50дөн кирип. Бүгүн Орозо айт, кече күнү балдар көп болот деп, кече күнү бияка киргизбеди элек атайын. Бүгүнкүгө макул болушту эле. Бүгүн да бир 60тай баланы алып кирип атабыз. Бүгүн да эл көп экен. Алхамдулилля. Дайым келе бериңиз, дайым эшигибиз ачык деп ээлер айтып атышат. Бошо, машалла, машалла, алхамдулилля. Ойнотконуна уруксат берген анан сырткары суусундук, хот догдон дагы ошо муктаж үй бүлөлөрдүн балдарына беришет жанынан. Дайым келе бериңиз, ыңгайсыздык жаралса, үзүр сурайбыз деп, мындай өтө жакшы болуп жатат бул жагы. Алла ыраазы болсун. Мусулмандардын майрамы болгон Орозо айт 3 күнгө созулат. Акыркы Орозо айт майрамдарын биз байкашыбызча, 90% өзбек мусулман бир туугандарыбыз эс алышат экен. Өтө жакшы эс алышат экен. Анан акыркы жылдары кыргыздар дагы Орозо айттарын майрамдап калышты, өзгөчө жаштар. Калган улуу муундагылар Орозо айт күнү кадалап, паталап, ыйлап, өкүрүп жүрүшөт көбүнчөсү. Бүгүн Луна паркта адам көп. Орозо айттын эртеси болсо дагы орундар бош эмес экен. Орундар вообще бош эмес экен, орундар. Алхамдулилля, бирок жакшы бар, жакшы. Баарына жетет. Көңүл, жүрөк кенен болсо эле баары ойношот иншалла. Токтогул парктан бир өзгөчөлүгү: Токтогул паркта саналуу гана оюн немелер бар да. Бул жерде орунга, санга байланбайт да. Нары чуркап, бери чуркап, бош болуп жүрө берет. Анан жоготуп албайсың. Кечээ, мисалы үчүн, мен өзүм кызымды жоготуп алып, араң таптым. Бир беш маал намаз окуган, мечитте дайым көрүшкөн, УУДда иштеген таксыр кызымды таап алып, жетелеп жүргөн экен. Мисалы үчүн да. Ошо сиздики беле дейт. Дедим, караң дедим. Кечээ 3 жашар кызымды жоготуп алып, анан ошо табылды. Луна парктын артыкчылыгы: балдар жоголбойт. Кыжаалат болбосоң болот. Место тартыш эмес, очередте турбайсың Токтогул паркка окшоп. Кечээ Токтогул парк очередь көп. Муктаж үй бүлөлөрдүн балдарын кечээ ойното алган жокпуз. Өзүбүз алып барып, аттракциондорду толугу менен сатып ала элсек, очередь ошончо экен. Ар биринин колуна азырактан тыйын берип койдук, өздөрү келип ойночу да. Ошондой болду. Мына админ балдар экен, админ. Мына жалаң өзбек бир туугандарыбыздын бала чакалары, кыздары, аялдары. Жалаң. Орозо айт менен Курбан айтта, анан башка жанагындай кайрымдуулук кылган учурларда, зекет берген учурларда, эхсан, кайрымдуулук кылган учурларда биз дайым байкап келебиз, өзбек бир туугандарыбыз мусулманчылык динибизди кармангандары үчүн, сүннөткө, адепке, пайгамбарыбыздын адебине ылайык жашаганга аракет кылгандары үчүн ар тарапта, ар тармакта, соодада, ысык суук күндөрдө, тойлордо, батачылыкта, мамиледе, алардын жашоолорунда барака бар экенин биз көрүп эле келебиз, көрөбүз да. Ошого кайсы бир эл улутуна карабай дин менен жашаса гана Алла Таала алардын даражасын бийик кылат, муктаждыктарын жок кылат, жашоолоруна барака берет да. Акыркы жылдары ошо мусулман кыргыздар гана ошо орозо айт күндөрү балдарын эс алдырганга аракет кылып атышат. Алхамдулилля. Кечээ эле жүргөн.